Азыр токтоп туруңар. Азыр уксаңар мени. Мен азыр сиздерге мамлекет кандай жол менен кетишибиз керек, мамлекет, жалпы мамлекет, ошону айтып атам. Биз ушуну жолго салып алалы, силер жардам бергиле. Анан дагы бир сураныч. Эми мына акыркы 10 жылдан бери биз ушу бир акыйкатсыздык менен күрөшүп келдик. Мына силер баардыгыңарга маалымат жетти. Мындан 8 жыл мурун ушул жерде митинг уюштуруп, Камчыбек Ташиев экөөбүз камалганбыз, билесиңер. Анда биздин бүгүнкүдөй смартфонубуз жок болчу, интернет, YouTube, Одноклассник, Facebook деген жок болчу, Инстаграм деген. Мына акыркы 4-5 жылдан бери активдүү колдонгонуңар үчүн толук информацияны алдыңар. А 2012-жылы бизди камаганда, бизди эл душманы кылып көрсөтүп салган. Баардыгыңар, мына ушу Север айрыкча, түштүктө Камчыбек Ташиевдин жетинчи каналы бар эле да, ал туура маалыматты жеткизип атып, түштүк толук информация алат эле, а түндүккө эл душманы кылып таштаган. Акыркы 3 жылда мына сиздерге мен информацияны жеткире алдым, благодаря ушу соцсеттердин аркылуу, YouTube аркылуу дегендей. Толук маалымат билесиздер. Эми эгерде толук ишенсеңиздер, мага ишениңиздер дагы, мен көрсөткөн жол менен кеткенге макул болуңуздар. Анан ызы чуу, азыр ызы чуу кылып, ушул жерде мындай ышкырып, кыйкырып, бири бириңер менен жөөлөшүп, түртүшпөстөн. Бул дагы коркунучтуу. Мына бирөө жыгылып калса, аны карабай атасыңар, тебелеп өлтүрүп коюшуңар мүмкүн. Ансыз деле мына кечээ күнү канча кишибиз.